Эмне жашынып турат келип? Биринчи кирип отуруп алган. Отура берсин ошол жерде, жалгыз кирбедиби? Мени эмне кылып алат деген. Чыгыштын, эмнеге отуруп алат? Жалгыз эле турдак, бүт депутаттар. Баарыбыз кирип Тарасын, биз барабыз. таратабыз, баарыбыз таратабыз. Саламатсыздарбы! Балыкчы шаарынын местный кеңеши тарасын деп келатабыз. Жок, киребиз. Эмне күтө тургула? Киргиле баска. Силер кимсиңер биякты тозгондой? Биз разрешение алганбыз да. Эмне тосуп атасыңар? Ай, түшөбүз дагы. Киргиле, киргиле. Качкыла мындай, эмне? Эмне кое тургула? Короче, мына местный кеңеш депутаттар мына. Түшүрөбүз эмес. Өзү айтты, түшүрөм деди, кое тур. Кана түшүргөнү көрөбүз. Чыкпайсыздар, эмне отурасыздар? Же силерге бийлик керекпи? Эл астында чогулуп талап кылып атса, отурасыңар силер. Бияка кирет, бияка. Мына бияка киргиле деп атат. Азыр депутаттар киришсин буяка. Биз ушул жерден талабыбызды коебуз. Акырын дегенде укуңар жок. Биз Укугум өз бар, мен оюбузду тартип айтабыз. сактагым келди. Биз да тартип менен Сиз турабыз. кат Сиз менен эмне? караңыз. Биз эмне, сизге эмне? Кучактап калып атабызбы же эмне? Биз жакка менен келдик. Акырын максатта келип атабыз. Биз деле өзүбүздүн оюбузду айтканы келип атабыз. Айтасыңар, мына Айтабыз. баарыңар кирип айтасыңар. Айтма деген эч ким жок. Баары. Силер наоборот спровоцировать этпегиле элди. Баары сүйлөйт. Киргиле ичине, ичине кирип. Баары кирсин, азыр кирем. А силер азыр депутаттарды кайра алып кетип каласыздар. Биринчи депутаттар кирсин, анан кирелик биз. Прокуратурага да параллельно жаза бергиле. Сессияны элди сессияга катыштырбай койду деп. Депутаттардын акысы жок болчу элди сессияга киргиздирбей койгонго. Сессия ачык өтүш керек болчу эле, жабык сессия өтчү беле? Кетпегиле, эч ким кетпегиле. Апай, коюлган. А, коюлуп тур, э? Ой, эмне кээ бири 13 болуп кетти. Сен койдуңбу? Анда муну мындай кыла турабыз, калганын мояк түшүп атабыз.